Münakey yakında hacılık saparını uyuşturu müğünötü daha gelip kaldı. Acıga var çöş çarandarımızdan. Anan giyin uşol boyunca sizlerden toluk malumat alıp kanday uyuşulup çatat. Bay 2020 yılında aday problemalar yok bu. Korrupsiyalık elementlerle yok kıldınız darbı de uşol boyunca ile sizlerden malumat alayın deyip çakırdım. Kudayga şükür müna pandemiyadan giyin 2 yıl Katar'ımın hacılık bulbaya kaldı. Bıldır bolsa Saudiya mamleketi apreldin 20-sında oşo bir ayga jetpeген учурда уюштурууга деп квотаны берген. Шашылыш биз урушуна түсүп, убактылуу республикалык штаб түзүп 2766 кишини алып барып, аман эсен алып келгенбиз бардыгын. Ошондой бир 5 айда кылына турган нерсени бир айга жетпеген учурда. Анан быйыл барганыбызда министрликте министр багы жакшы уюштурдуңар деген баа берди. Анан бизге 6000 квота берди. 6110 баягы штаб кызмат кылгандар менен бирге быйыл болсо ошол эле убактылуу республикалык штабты түздүк. Анын ичинде 6-7 министрликтен өкүлдөр бар, ведомстволордон жана аалымдардын кеңеши болуп отуруп 30 кишиден турган. Ошолор баштан аяк чечет. Быйыл дээрлик бир 70-80% иштерин бүткөрүп калдык. Жылын ошондой тытыш болуп авиакомпаниялар деп Саудия мамлекети же Саудиянын авиакомпаниясы Кыргызстандыкы деген эле талап бар эле. Быйыл болсо анан кат жазып отуруп үчүнчү мамлекет азыр Кувейттин авиакомпаниясын тандап алдык. Анткени баягы конкуренция болгон жерде арзан болот экен. Ошонун жообун күтүп атабыз. Андан башка гостиницалар, башка нерселер ал жерде бир ай жашаганда иче турган тамак аш жана башка жана кыйык жерлерди кыдыра турган жерлердин баардыгын ошо жакында 8 кишилик комиссия менен барып туруп ошол жерди бүткөрүп келдик. Азыр эми толук ошо турабыз, элибизди алып барып алабыз деген. Толук баягындай жөн эле жала сөздөр болушу мүмкүн, бирок баардыгы көзөмөл, прозрачно. Ошо 30 киши бирин бири сайгылаган органдар, ГКМБдан бар, МВДдан бар, Дин иштери комиссиясынан бар, президенттик администрациядан бар, министрлар, ал жерде бир жаман ою бар киши болсо да бир бирин сайгылай турган органдар жыйнап койгон. Бири бирин контрол деп тура турган. Баягы мурдагы андай болбойт. Аябай көп. Эми билесиздер да 20-нчы жылы баягы пандемияда ызычуу болуп акча желип кетти деп барып жетпей калып ушундай болбоду беле муфтияттан. Анан биз жагы максатсыз пайдалануулар болуп кетпесин деген ойдо ушундай алдын алалы деп чыкырып отурам да ошону. Кудайым бир. Уюштурууда мындай ызычуусу жок, уюштуруп беришибиз керек. Коррупциялык элементтердин баарын жокко чыгарыш керек. Анан колдон келишинче биздин жарандарыбызга арзан, ошо өзүңүздөр жана айттыңыздар го, үчүнчү жактын учактарын алып отурабыз деп ошону буруксат алып. Ал эң туура. Арзан да болду. Конкуренция болгондо ылдыйлатат баасын. Анан барып келиш дагы арзан болот дегендей. Анан мага жеткен маалыматтар боюнча ушу 6000 квота бериптир, 6100. Дагы 1000 деп жазып салып, мен дагы айттым, 1000 квота берсе анда жакшы болот экен. Кудайым буйурса аны да жазып жөнөттүк. Бул элдин суранын чекен ушу барабыз деген элдин суранын чекен эми берсе аны аткарып берет, бербесе анда айла жок. Ал бизден бир жактылуу эле бизден усунуш өзгөрүмөс да. Кудайым буйурса. Ошол эми билесиздер диний кырдаалды жөнгө салуу максатында мен 2021-2026 жылдарга Кыргыз Республикасынын диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясий концепциясынын саясатынын бекитип бергенмин. Мен ойлойм жакшы ошол концепциянын жолу менен эле кетип баратасыздар деп ойлойм. Албетте мамлекет биз динге эч кандай кийлигишпейбиз, бизде дин тутуу эркин. Биз бирок мындай эри шаркак бири бирибиз менен ушундай жакшы тыгыз байланышта иштешибиз керек. Анткени өзүңүздөр билесиздер, диний агымдар көп бизде. 16-17 агым менен жүрөбүз. Ошондуктан бир эле кыргыз мамлекетинде жашаган мусулман болгондон кийин бир эле агым менен муфтияттын саясатын колдоп, ушул муфтияттын саясаты менен линиясы менен гана кетишибиз керек да. Муну сиздер колго алышыңыздар керек өзүңүздөр. Туура эмес багытта, туура эмес агымга кирип бараткандарды алдын алып, сиздер эми 2-3 жылдан бери эле айтып келатам го, ошолордун баардыгын мына биргеликте мамлекеттин күчү керек болсо, мамлекеттин күчүн сурасаңар болот. Так өзүңүздөр деле билимиңер, илимиңер жетет дегендей бүт республика боюнча молдолорубуз бар, областтарда, райондордо, айыл өкмөттөрдө керек болсо ошолорду колдонуп, ошолордун билимин колдонуп ушу бир нукка салып берсеңер ушу жакшы болот эле. Кудайым буюрса. Бизден мамлекет тараптан кандай жардам керек болсо сурагыла, беребиз, бардыгын беребиз, шарттарды түзүп беребиз.
Anan kiyin ben şu bıltırları bir giyim boyunca bir müftiyattın, moldolordun bir türlü giyimi olsa da bir ne megalit verdim bile, başım başta verdim bile, şu ayağını özünüzde daha ulanıp gitseniz de çok zor olurlar. Giyip atışatın, ulan ulan çarptım emesi. Siz işlerinizde hatta kanday canlılıklar var, emne gemçilikler var, kanday çardamlar gerek aydınız. Кемчиликтер жок, иштер жакшы жүрүп атат. Штаб коюштурууда дээрлик Азиретин муфтий айтып өткөндөй бүтүп калды. Мурункудай штабтын жетекчилигинде да 100 кишиге барчу экен. Биз ал да былтыр билесиз токтотконбуз 14 киши менен барып. Мындай ашыкча кишилердин штаб терчилик кылып элдин акысынан бара берген токтотконбуз. Мурда 100 киши барчу экен. 100 киши. Быйыл болсо 30 кишиге топтолдук. 30 кишиге топтолдук. 30 кишиге жоопкерчилик алып ошол жерде штаб. 70% кыскарткан экенсиздер да. Антпесек Тура жогоруда айтканыбыз концепцияны алып калганда Ханафи мазхаб боюнча жер жерлерде Кыргызстан боюнча Азиретин муфтийнин тапшырмасы менен окуулар жүрүп, бирдиктүү саясат жүрүп атат. Биз толугу менен жардам берип атабыз бул кишилерге. Мыйзамда көрсөтүлгөн тартиптердин бардыгын биз дайыма колдоп атабыз. Дайыр өтүнүч сизге мурун телефондон да айттым элем өткөндө могу ысырапчылыкты жокко чыгаруу боюнча. Кудайым буюрса. Ушул жаманчылык чыккан жерде, ушундай жерде мал сойбо десе эле туура эмес түшүнөт экен да. Даже тилекке каршы биздин аксакалдарыбыз да анткени илгертен бери биздин неме каныбызга сиңип калган да, бул өзүбүздүн кыргыздын салты. Андай мусулманчылыкта жок десең аны түшүнбөйт экен. Мен ата бабамдан бери келаткан салт деп жаран эми азыр билесиздер. Колунда бары деле жогу деле бири бирине эрегишип бири бирине атаандашып мисалы колунда эчтекеси жок болсо дагы бул менин кошунам сойгон анан элден уят деп ушундай бир куру намысты тутунуп алып эле анан кийин жалгыз уюн саап ичип отурган уюн союп туруп атасын же энесин узатып ийген учурлар болуп атпайбы же болбосо карызга батып кеткен кредит алып алып узаткан учурлар аябай көп кездешип атат мына мага келип түшкөн арыздардан элден келип түшкөн маалыматтардан билем да мен ошон үчүн анан ушундай жарлык чыгарып туруп сиздердин ден сурандым да ошондо сиздер дагы ушуну элге сиңирип бара бара жок кылып берет мал сойбой кан чыгарбай кое коюш ал башка улуттардын салты дегендей түшүнүп барат диндин түшүнүгүнөн терең билим берүү терең айтып жеткизсе анан кийин ошондо элдер дагы түшүнүп мындай оңолот эле да